жаздын биринчи күнү ырчы Данияр Эрматов концерт тартуунун алдында турат. Менин аркамда да жаздагыдай маанай. Концерт башталарына саналуу гана мүнөттөр калды, ал эми топтолгон эл концерттин башталышын күтүп атат. Концерт кандай кызыктар менен коштолот, алда видеоматериалдан көрүңүз. Концерт башталганга чейин залда отурган көрүүчүлөрдөн Данияр Эрматовдун репертуарындагы чыгармаларынан ырдап берүүсүн суранды. Данияр Эрматовдун кайсы ырын билесиң? Билем, жактырасың. Ырдап бере аласың? Ооба. Билем, жактырасың, сезим жашырасың, мүнөзүңдөн ай, күлгөнүңдөн ай, таты-таты сүйлөп кой, жүрөгүмдү ээлеп кой, кылыктанба жаш баладай. Карайым кайра кайра, көздөрүңдү кайра, жүрөгүмдө сыгылчу махабатым таба албай тамайла, сүйүм сага гана, сен да арна мага, ай көздөрүнөн көрүп турам жүү сезим, карыгиңди алба. Ушул ыры жагат. Бул ырдын аты? Эмне эле бул ырдын аты Темир? Билем, жактырасың, билесиз? Данияр досум болот өзүң. Билем, жактырасың деген ырын билебиз да, ошону көп угабыз. Сиз бир эле сөздү эки жолу кайталап койдуңуз го, ырдап бербейсизби бизге? Кайтала берет го өзү эле. Азыр эмнеге даярданып атасыздар ошондо? Азыр бир коркунучтуу трюктар жасайт элек, ошого даярданып атабыз. Даяр болуп калдыңыздарбы? Буюрса даяр болуп калдым. Канчалык деңгээлде коркута аласыздар? Бул эң коркунучтуу коркут. Мындай элдер ушундай карап туруп деп коркут. Анан эмне кылабыз? Бирөөгө гитараны берерибиз, болду. Мен жаңылбасам, сиздер азыр элди күлдүрөсүздөр, туурабы, эгер чындап келсек? Ооба, ошентип мындай бөө деп күлдүрөсүздөр. Негизинен универсал командасы Данияр Эрматов чакыруусу менен бүгүн Бишкек шаарына келип коноктобуз. Элдин жүзүнө оштон келдиңиздерби атайын? Оштон келдик, атайын оштон келдик. Элдин жүзүнө колдон келишинче жылмаяп тартууга аракет кылабыз э жигиттер. Анда көрөрмандарга да бир жылмаяп тартуп алып койбойлубу? Эң кыска бир кыска нускабы? Көрүүчүлөрдүн катарын ырчы кыз Сайкал Бөрүбаева менен анын жолдошу Эрнист Айдаралиев да толуктады. Токто жаным, кетпе, сени сүйөм, эгер көрсөм башка менен оттой күйөм, суранам дагы бир келчи кайра мага, билесиң жүрөк сыздайт сен деп гана. Данияр Байкен эң биринчи ушул ырын угуп тааныгам да. Андан соң сахна артына өтүп концерт берем деп толкунданып турган Данияр Эрматовго микрофон сунду. Бул концерттин өзгөчөлүгү кандай десем, гостилер көп болбойт, менин жеке концертим болот. Жана ошондой эле экран аркылуу дагы элдер менен мындай экран жөн эле көргөзмөдө тура бербейт, ошолор менен дагы уйкашылган бир шоулор болот өзүнчө. Эмнеге 1 март? 1 март жаздын алгачкы күнү, жакшы күн. Ошон үчүн анан негизи эле мындай датаны деле аябай көп тандаган жокпуз, ушул күн бош экен, ошон үчүн. Элдин балдары концерт берип сахнадан сүйүүсүн билдирип атышат, сүйлөшкөн кызын алып чыгып атышат. Сизде ошондой нерсе күтсөк болобу? Бир күтүүсүз бир нерсе күтө алабызбы? Күтүүсүз нерсе болот буюрса, бирок андай эмес, ошо сыяктуу болот кудай буюрса. Анда бул бизге интрига болду окшойт э? Ооба. Сизлер журналисттер кетип калбаш үчүн сиздерге дагы айтып коеюн. Сиздер кетип калбаңыздар, аягына чейин тартыңыздар, бир нерсе болуп кетиши мүмкүн. Данияр менен биргеликте Гүлнара Калдарова жана Айжамал Кабылова үйлөн иним деп аталган триону чогуу аткарып чыгышканы маалым. Ырда үйлөнүүгө үндөгөн эжелери Даниярдын сүйүктүү адамы бар экенин, ал тургай аны менен расмий түрдө таанышышканын айтышты. Кудай буюрса үйлөн иним деп ырдап койдук, эми кудай буюрса ырдан кийин күзүндө үйлөнсө керек деп ойлоп атабыз. Өзү дагы буюрса жакында той деп атат. Кудайым буюрса жакынкы күндөрү ишке ашат деп ойлойм. Даниярдын биз көргөндөн жакшынакай кызы бар, тааныштырды. Жакында кимдин Ошто бир тойдо көрдүк. Аябай ыймандуу Данияр экөө окшош, бири бирине төп келген жубайлар экен. Кудай буюрса бул эки жубайга бүтүндөй кыргыз журту күбө болот. Бүгүн ушул Данияр досумдун концертинде бир маанайын көтөрүп калып элдин деп досум айтып калды, анан конок болуп ырдайбыз.
Анан сырткары эң башкысы биз сахнанын сыртында дагы Данияр досубузга көмөктөшүп, чок эле биздин концерт болот. Анткени мен ар дайым буга чейинки болуп өткөн концерттеримде бардыгында Данияр тикеден тик туруп көп аябайымда колдоосун көрсөткөн. Демек сиз бүгүн күйөө жолдошу сыяктуу кызмат кылып турбайсызбы? Күйөө жолдош болуп атам, ооба. Анткени Данияр дагы менин ар бир жакшылыгымда сүйүнүп, колдоп коштоп турат. Ушундай жакшы ортобузда бир ынтымак бар. Ошон үчүн мен дагы досумду колдоп коштоп келип атам. Негизи эле тойдогу күйөө жолдоштук милдетти качан аткарасыз? Үйлөнсө жакшы болот эле, үйлөнсө аткарам да. Сизге айткан жокпу? Мага айтып атасызбы? Сизге айткан жокпу, бөлүшкөн жокпу качан үйлөнөр жөнүндө? Аныңыз жакындап атат окшойт. Концерт берип эле көп концерттерди берип аябай даярданып атат. Данияр досум да буюрса жакында баарыбызды сүйүнтөт окшойт. Концерт болгондо эле бир нерсе болуп кетчү эле? Бир нерсе болчудай эле болуп атат негедир. Анда сиз качан концерт бересиз? Мен болсо кудай буюрса ушул күз айларында деп пландап атам. Буюрса күзгө чейин даярданып күзүндө берем. Учурдан пайдаланып супер кечиге супер инфого барганда мен Толик Сынчыга менден таазим деп тамашалаган болчумун. Азыр дагы айтам, Толик Сынчыдан жакшысындарды күтөбүз, кудай буюрса жакшысын ашырып, жаманын жашырып. Себеби биз ушунчалык аракет кылтабыз, адам деген адашат, бир аз кемчиликтер болуп кетиши мүмкүн. Ошондой нерселерди кемчиликтер болотунда Толик Сынчы биякта карап калса экен. Ошол. Концерт башталып, сахнага чыккан күн күнөөкөрү бул күндү көп күн күткөнүн айтып, талантын сыйлап келгендерге ыраазычылыгын билдирди. Ассаламу алейкум урматтуу мекендештер, бир туугандар. Бул күндү канча күттүк? Албетте, биринчиден канча ушул жерге зал толо уулуңуздарды мени сыйлап, жана ошондой эле барып маанай көтөрүп кетели деп өзүңүздөрдү сыйлап келип бергениңиздер үчүн биринчиден баш ийип таазим этем. Бар болуңуздар. Айтылбайдан сөзү калды айтай, жашырып сенден сырды тантип сактайды, тоопбой келе берди арка кылчалбай, сенден мен ажыраса тантип жашайбай. Ерматов белгилегендей, ырчы концерт башталгандан бүткөнгө чейин дээрлик сахнада жүрдү. Анын сахналаштары Данияр Ерматов менен дуэт аткарышты. Куттуктап, колдоп келгендердин арасында Алтынай Нарбаева, Аваз Акимов, Айдана Дека, Малика Дина, Алмаз Шадаев, Самара Каримова, Гульнара Калдарова, Айжамал Кабылова, Универсал командасы жана башкалар бар. Мен ушул ал жаңы жигиттер Алмаз Шадаев. Ким Алмаз Шадаев эсиңби? Алмаз Шадаев экен баягы. Кайрдам, кайрдам, кайрдам деп ырдап хит болду да. Ошондо мен чабалдым. Чапарынан кийин сен чабалдыңбы? Ошондон кийин сага жазды да баягы эрне, ичип кетти де эсиң бирок. Ошондо жатты да, бизчи. Биз экөө данчы көзчө. Эки билет алып, Европага барып ойноп кетти, а? Эки билет алып, эки билет алып. Биз Европага ойногону барсак, бир эле билет алабыз, мага. Bunu çamadanla salmalı mı? Çamadanla batalım mı? Batalım mı? Kol utalım ne gerek bize maşını kapatmanızda batçı kızak koyalım. Ben çikidim çö. Ben çikidim çö. Öğüşüzüm ha? Öğüşüm ha? Şokolat dağım yarattı. Şokolat mı? Karsan mı da betlerin şokolat ağırdı ha? Biz ödeyemiz öğüşkünde. Olmaz dışına tutup kalırız da. Баба, бир часка соңки на, каяктан ба? Бул салон карбайт, мен өзүм менен үндүк жасап көрөм. Силер, мүтүлөр, кызыл болсоң. Биз чи?
жанагы койдун жүнүн кыккан шуйшан кайсын өтүп койдуң? Мен жигитимчи, керек болсочу. Мен мындай асманга колумду көтөрүп жүрөт да. Көтөрүнчү. Көтөр. Соңында Данияр Эрматов апасын сахнага алып чыгып, гүл сунуп, мындайды көптөн бери кыялданып жүргөнүн айтты да, апакем аттуу ырын белек кылды. Апа, мен сизди жакшы көрөм, апа. Ушул мечтам болчу менин, ушул тилегим болчу. Мен сизди жакшы көрөм, ушул сиздердин тарбияңыздар менен, атамын, апамын сиздердин тарбияңыздар менен мен ушинтип ичип олодум. Сиздердин тарбияңыздар менен ушундай бала, жөнөкөй бала деп айтканы себеп ошонун баарына сиздер себепсизсиздер. Ар дайым бар болуңуздар, мен сизди жакшы көрөм, апа машаны кочоңор. Дүйнөнүн жары чырагысын дүйнөдө кымбат ата ушул гүл бергендердин баары келин балдарыңыздар деп тамаша апа менен тамашалайбыз.